Баткен областына караштуу Кадамжай районунун легенда, эң күчтүү палбан, атка конгон Исмат палбан. Биз бул кишини көбүнчө интернет тармактарынан көрөбүз, анан өзү менен дагы мынакей Алла насип кылган экен, жүз көрүшүп турабыз. Исмат ака, биздин Жалал Абад областыбызга куш келипсиз, ака. Сиздер дагы кушбак болуңуздар, баарыңыздар Алла ыраазы болсун. Мурун дагы келгенсизби тойлорго? Кандай болгон? Мурункулардан баштайлы анан. Келген бул жактарга. Буюрса. Шакаттарга барган, ушул жерден улактарда чоң. Мына Каныбек Камазис бар го, Каныбек ана аксы. Кербен, ошонун чоң тойдодан келгенбиз, кудай. Мара кылгансызбы ошол убактарда? Болгон бир мара салган. Жакшы. Жалы палванды алып келген. Бүгүнкү Каныбек ажынын көптөн күткөн бир жакшы мааракеси өтүп атат да. Кандай деңгээлде өтүп атат? Анча мынча чырлар болуп калып атат. Сизди угушубуз боюнча көк бөрү федерациясы болуп шайланган экенсиз. Ошол боюнча сиз өзүңүз дагы бир камерага бир калыстыгыңызды айтып өтпөйсүзбү, ака? Мен өз көзүм менен көрүп, калыстыгымды айтсам, өтө жакшы деңгээлде өтүп атат. Таза болуп атабы? Таза. Бул ушунчалык болсо, бул чоң тойлор ушундай болот да. Буну өтө честный кылсаңыз, сорун калып кетет. Бирок өтө жакшы болуп атат. Палвандар дагы баардыгы эле ыраазы. Энди мындай элдин башын бириктирип, мынча жыйынды кылып, буну баардыгыбыздын көңүлүн алышыбыз кыйын нерсе. Ушу Каныбек акеге Алла ыраазы болсун. Рахмат. Ушундай бунун бергенини биз туура кабыл алып, келген узак жакындан келген меймандарга жардам берип дегенде, буну бөлүшүп алыш керек да, байдын пайгасыны бөлүп алыш керек. Бул Туура кишиде айтасыз. айып жок, ортого койду. Бул биздин, сиздин ишибиз. Палвандардын мунаса менен кылган иши. Палван мунаса кылса, сарттан кечке пайга да болбойт экен. Туура Мен айтасыз. шуну көрүп, көзүм менен көрүп, калыстык сөзүмдү айтып атам. Жакшы. Каныбек акеден капа болгула, палвандар, капа болсоңор, өзүңөрдөн капа болгула бири бириңден. Ака, бүгүн чабам деген настрой менен келдиңизби же кандай, тамашагабы? Биз мындай көп жыйындарда чапканбыз. Биз мына көрүп, тамаша кылып, бир бала Үсөн досум келип калса, чоң достордун колун кармап, бири бирибизди көрүп кетели деп келдик да, ойноп. Палвандардан эшите келдиңизби, күчтүү палвандардан? Ооба, Кудайга шүгүр, арена, Улан аренаны алып келдим. Ошол жерде алда сиз менен. Жакшы. Жалы палван келген. Биз менен бирге бир биздин зонадан бир 30-40 палван келди, буюрса. Баарысынын ичинде жүрөт энди, насип кылган алат да. Ооба. Туруп келат энди. Жакшы. Исмат ака, оомат анда сизге, ака. Рахмат, рахмат. Ушинтип элге аралашып, элдин сыймыгы болуп калгансыз дагы. Мынакей кыргыздын бир чыган палбандарынан бири. Кыргызда ушундай тойлор көбөйсүн, ушундай жакшылыктар көбөйө берсин, акелер, биз сизди талап беребиз. Айтканыңыз келсин. Рахмат. Болуптур, ака. Оомат палбандарга.